Тизмек түзгүчтөрдү өттүк, эми сөздүк түзгүчтөр тууралуу айтып берейин. Синтаксис ошол сыяктуу эле, кыска, ошо бир сап менен, мына жерде көрсөтүлгөндөй, сөздүк түзүп койсок болот. Азыр биринчи могу кыска жолун көрсөтүп, анан ошо узун жол тууралуу да айтып берейин. Мындай numbers деген, nums деп кыскартып коеюн, сан бар дейли, сандар бар, ошо тизмек бар. Анан new, жаңы сөздүк түзгүм келет. Ал сөздүк болсо мындай болот: num көбөйтүлгөн, кечиресиз, num өзүнүн квадратын алат дейли, мындай квадрат мындай кылат дейли, for num in nums деп коебуз, print new d. Келиңиздер, көрөлү. Бирдин квадраты бир, экиники төрт, үчтүкү тогуз, төрттүкү 16, бештики 25 деп кете берди. Мына мындай болуп атабыз. Могу жерди калган бияк жагын унута туруңуз дейли. Бул мына өзүнчө баягы сөздүктөр мындай жазылат эмеспи: бир ачкыч жазылат, ачкычтын тушуна чоңдук жазылат. Мына биз айтып атабыз, могу сөздүн кыдырып чык деп атабыз for цикл менен. Nums деген ушу тизмекти кыдырып чык. Ар бир элементти кармап турганда, ал элементти num деп атап кой. Ал num ачкыч болсун. Ал numдун тушунда чоңдугу ушул num өзү экинчи даражага көтөрүлгөнү деп жазып койдук. Анан ошол ар бир санды кыдырып, кыдырып кете берет, кете берет, ошентип жазып кете берет. Ушундай ыкма менен жаңы сөздүк түзүп койдук. Эми second dictionary деп жаңы бош сөздүк түзөлү. Анан for num in nums деп айтабыз: second dictionary numга тушуна numдун квадратын жаз деп, ушундай дагы жол менен эскиче жазсак болот. Экөө бирдей эле, бирок бул мындай кыскараак, коозураак да жазылат деп айтсак болот. Анан калп айтпасам, могу синтаксис тезирээк иштейт деп айтылса керек эле.